Ассалому алейкум, Базар ааламы каналынын катталуучулары, достор! Сокулук мал базарындабыз. Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базары. Мынакей, бул чыгарылышта сиздерге элита арашандарды тартып көргөзөм, достор. Биринчи видео. Бүгүн апта күнүнө жекшемби, 2-февраль 2025-жыл. Сиздерге биринчи чыгарылышта арашандарды тартып көргөзөйүн. Полностью биз сурайбыз. Мына видеонун жүрүшүндө сиздер только лайкты басып, колдоп турасыздар, достор. Каналга катталганды унутпаңыздар. Таң ата элебиз, мына күн чыга элек. Биз моодардан баштайык. Могу кулактарды караңыздар. Азыр хозяйдан сурайбыз мына. Это элита всего. Мынакей, Это караңыздар. первый класс, элита. Элиталар экен. Абдулла тоже элита. Абдулла Шарипова. Оскол. Так. Разрез. Сиз алыстан туруп сүйлөп атасыз. Ассалому алейкум. Байке, мен Сусамбыр слеттордо болгонмун, ошондой баламын. Селекциянын башы. Сусамыр. Слет беште катышканмын. Мен баягы жылдан бери иштеп келатам. Просто Мынакей, достор, бул жерде канча баш, байке? Биякта 12 баш, эки тиш. 12 баш, эки тиш. И эки козу. Эки козу. 10-11 ай. 10-11 ай токтулар экен да. Козу, козу. Козу, могу. Боло элек, беркилер. Могу экөө, э? Боло. Так, булар могу. Короче, даяр бооз. Өзү да эки тиш, булар дулан кайла чыккан. Даяр Дулан материалга. Кайлачка. Көп чыгат, ошо кошулган. Агаш эмнеден чыгат, эмнеден? Мынакей, могу кулакты караңыздар. Мунун кулагы 25 чыга кандай? Кулак 24. 24. Так, о, кочкорду айтпайсызбы, байке, биринчи? Эркек. Кочкор Абдулла Шарипов. Абдулла Шариповдун линия ошо. Атактуу эме Халифтин эки тиш, төрткө жаңы уруп атат. Төрт тишке жаңы уруп атат, э, эки. 22. Мынакей. Мына 1 жаш, апрелдин 10унда 2 жаш болот. Апрелдин 10унда 2 жаш болот. Бою кандай мунун? Кулак 21, бүт даяр. Кулак 21, рост метр экен. Мынакей, куйрук, могу караңыздар. Абдулла Шариповдун койлордун линиясынан экен мондай болгон. Так, мунун баасы канча, майке, кочкордун? Ал 250 000. 250 000 сом. Күндүн баласы. Халиф. Халиф. Жок, небереси. Небереси. Секрет. Гарантия ошол. Так, бул маткалар канча сурайсыз, байке? Кайсы алар? Буларга? Келген Таластан алып келген. Таластан келди. Булар канчадан сурап атасыз? Алар 1000 доллар. 1000 доллар круг, 12 баш дейт. Мына булардын линиясы кандай болуп калат? Бул белый гермес, Таласта иштеген ошол. Белый Таластан алып гермес. келгенмин. Булар арык жайыттан келген. Арык Булар жайыттан өзүм келди. чыгарганмын, тигини өзүм чыгарганмын. Ти лабодогу? Жок, мыягы бар да. Та, наркы могу. Ал 200 000 беришкен. Берип атат. Канча сурап атасыз буга? Реклама, сатылса 250 берсе берем. Рекламага чык. Рекламага чыкты дейт. Сатылса 250 берем, сатылбаса жок дейт. Мына 250. Бул да токтуу эмне, байке? Ия, бул козу экен. Мынакей, козу дейт. Бул мондай болгон элиталар, достор, элита. Жакшы, номер калтырып кетпейсизби, ия, байке, номер? Номер 0550. Телефон 0550. 17. 17. 89. 89. 56. 56. Булардын кеми болобу, болбойбу? Азыр тетияга тыгып атасың, азыр мына кошууга дал келесиң. Ия, кеми барбы, жокпу булар? Бар, конечно, кеми. Бар экен, кеми болот экен, достор. Суралбаган суроолорду өзүңүздөр сурап аласыздар номерге чалып. Мынакей, калган мен сурай албаган суроо. Так, могуну сурайыкчы. Бул жакта эмне бар экен эми? Булар кочкорлорбу баары? Баары эркек. Так, бул жакта да бар экен. 130 000. Бул кайсы линия? Бул длинный экен, а? Линия граф. Канча тиш бул? Козу тиш. Азыр эле сурадым эле. Кулагы кандай экен? Кулагы 20. Так, баа бериле э буга, э? Буларга да берилек да. Ол экөө тең, үчөө тең козу экен. Булардын баасы канча? Булардын линиясы кандай? Эткеби? А могу чоңчу? Чоң эгеси жок. Чоң кочкорго канчасы? Чоң кочкорго 100 000 дейт. Бул канча тиш, байке? Бул прямой золотойдун баласы да. Прямой золотойдун козусу экен, могу кой, кочкор. 100 000 сом дейт. Так, мынакей. Ассалому алейкум. Байке, булар маткалары бар, э? Матка? Э. Матка нету. Токтулар экен. Все ярочки. Ярочки. Вот это только зуб поменял, по-моему. Вот это, да? Так, линия какой? Линия красавчик. Все? Баары красавчиктин линиясынан экен мына. Так, именно сколько месяцев? 7-8 месяцев. 7-8 айлык. Так, цена какой? 35 тысяч. 35 миңден экен. 35 миң сом. Так, ступка есть, да? Мынакей. Да, будет, будет. Ступка болот дейт. Кеми бар экен мына. Красавчиктин линиясы дагы токтулар. Козулар ургач. Цветтери мощный экен. Можете номер диктуй. А номер нет. Не будете давать? Секрет, да. Номер бербеди, достор. Так, мына көргөзөйүк ал. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, аке? Кочкорбу, ургачыбы? Кочкор канча айлык бул? 7 ай. 7 айлык. Канча сурайсыз? 17? 40? 40 000 дейт мына. 7 айлык козу, кочкор. Ассаламу алейкум. Ургачылар аке булар? Булар козулар го дейм, а? Козулар. Канча айлыктар? 7 ай. 7 айлык экен булар да. Мына. Булардын линиясы кандай? Булар эме? Аралаш да. Аралаш. Ассортимент эле. Канчадан сурап атасыз? 25тен. 25 миңден. Так, могу загондогучу. Ассаламу алейкум. Калайсыз? Чечпей элем, чечпей элем. Жакшы. Булар кандай линия? Канча жаш булар? Боозбу? Айтыңызчы буларды. Алда козулар бирөөлөр, могу широк линия 55 000 сом. Кайсы? Могу Могу. ортодо козу. Козу экен, а могу? Олор 50 000 болот дейт. Широкий линиясы. Наркы козучу жаш? Козулорду канча, 70 000ден деп атышат төртөөнү. Төртөөнү 70 миң. Козу бар апрельский, 5000 болот. Апрельский. Бульдозердин небереси, энеси 80. Кочкор. Бул кочкор да бул, э? Ооба, плем картасы бар, монтировкадан өткөн. Плем карта, монтировкадан өттү. Чип да болот да? Ооба, чипированный. Чипированный. Майский козу. Майский козу экен. До конца. Азыр көргөзөбүз. Муну канча дедиңиз? 5000 доллар. 5000 доллар. Еще баа берилек да эми эртең менен. Азыр эле келдиңиздер, э? Мунун кулагы шалпаң кулак, жалбырак кулак го мунга. 20 плюс экен. Куйрукту караңыздар. Жүрөк жүрөк экен мындай болгон. Мощный. Мойну узун. Так, мунун баягысы барбы, жокпу? Кличкасы. Кличка эми алган адам коет да. Бульдозердин небереси да, мына мордасы кайтып. О, мощный экен. Кулак 20 плюс. Бою Кулак 87, 20 88 плюс. Азыр Бою 87 88. 90го жакын да. Мощный экен. Квадрат деп коебу. Төштөрдө. Булардын эми кеми болот да булар. Болот, болот бираз. Бираз кеми болот дейт, достор. Мына. Буттарды караңыздар. Мондай болгон. Молодец, бул видеону конкретно тартып берди. Мынакей, достор. Булардын кеми бар дейт. Жакшы, а бул кочкорчу? Бияка чыгарып кармап берейин. Давай. Мынакей. Сиз наоборот качпайсыз го? Кой алып атасызбы? Так. Жакшы, о. Цветти караңыздар, достор, цвети биринчи. Ой, жүн. Шотка экен. Чистотасы жакшы бул. Чистота жакшы экен. Бул монтировкадан өткөн, плем картасы бар, чипированный, элита болуп өткөн. Элита болуп өткөн. Монтировкадан өттү. Кулак 20. Плем карта бар Метрге экен. жакын азыр. Бой метрге жакын, кулак 20. Так, линиясычы? Эки тиштен жаңы эле төрт тиш кетип баштады. Бир жума эле болду төрттү жарып баштаган. Төрттү жарып баштаганына бир жума болду дейт мына. Линия? Линиясы эки тараптан тең бар. Атасы тарап линия красавчик, энеси тарап 80 линия. Ата тарап линия красавчик. Энеси линия 80. Мынакей, төштөрдү караңыздар. Муну тарап келдиңизби? Жок. Тамаша. Жөндү 160 миң сом, бир аз кеми бар. Так, баасы 160 миң сом. Бир аз кеми бар дейт. Элита Жакшы. болуп өткөн, плем картасы бар. Плем карта, документ бар экен. Элита кочкорго баасы Элита. өтө жөндү да бирок. Эмне арзан койдуңуз? Акча керек. Акча керек. Бериш керек. Карызмын дейт, беришим керек дейт. Пробный козу Буттар. бар, козуну өтө жакшы көрүп атат. Пробныйлар үйдө да бар, э? Ооба, видеолорун жөнөтөм да. Видеолорун жөнөтөм дейт. Азыр, достор, номер сурап кетебиз, чаласыздар. Мен сураган суроолорду өзүңүздөр сурап алсаңыздар болот. Жакшы. Телефон номер калтырып кетпейсизби? 703 0703 06 06 95. 06 06 95. Ооба, плем картасы Чаласыздар. менен берем, элита болуп өткөн. Чипированный. Баягылар да бар да, ургачылар, э? Ургачы да бар. Сатыкка. Жакшы. Достор, чаласыздар. Жакшы сатыңыз. Болду. Я, булар кимдики? Бул жактан дейт. Байке, сиздикиби я булар? Булардын ээси жокпу? Ошондо. Мына, булар баары козулар экен да. Мен. Сиздики кайсы? Так, булардын ээси жок. Так, олардыкы сиздики, а? Олар. Булар козу кочкорлорбу? Баарыбы? Ооба. Мынакей. Баары козу кочкор. Могун кулагын караңыздар. Кулагын сурай берсек, кулагын пышырып жейсиңерби же эти башкача болобу деп баягы комментарийде жаза берет да. Негизи кулагы, баягы параметрлери кочкордуку. Жакшы болсо арашан. Ошон үчүн баягы 22. кымбат. Кулагы 22 экен аныкы. Так, бул жерде жаштары кандай болуп калат? Жаштары былай 1 жашка жете элек да. Эки тиш боло элек, э, тиш. Тиш бузуп атабы же? Тиш бузуп атат. Тиш бузуп атат бирок. Жакшы. Бул жерде канча баш? 25 баш. 25 баш. Булардын линиясы барбы, жокпу? Линиясы билбейт экенбиз. Линиясын билбейм дейт. Могул кочкор мисалы мына. Мощный экен. Цвет мощный, чистота. Куйрук дагы жакшы экен. Эми буларга канчадан баа койдуңуз? 25тен. 25 миңден. Арасында тандап туруп уруп калса болот экен. Болот. Жакшы. Базар баа бердиби буларга? 20, 20, 21 берип атат. 20, 21 берип атат дейт. Жакшы, номер калтырып кетпейсизби анда? Калтырбайсызбы? Сатылып кетеби? Сатылат да буюрса. Кудай буюрса, сатылат дейт мына. Клиенттер бар экен. Номер калтырбады. Номер сурабсын деп мага жазат да. Жакшы сатыңыз, беке. Рахмат. Так, мынакей. Бул жерде мощный матка турат. Экөө. Ассалому алейкум. Төртпү? Бул элиталар. О, экөө тең кой экен, а? Баары эле ушу бир эле кочкор. Бир эле могу эле кочкор. Булар кайсы линия экен? Канча тиш алар? Койлор красавчик. Алты тиш. Бунун бою 90 чыгат го дейм. Мынакей, 90 чыгат. Куйругу мощный экен. Линия красавчик. Цвет, чистотаны караңыздар. Бул боозу же козусу барбы? Жок, кысыр бул, козу бөлүнөт. Козусу бөлүнүп. Мунун козусу бар, э? 0665 кызыл козусу менен экен. Так, булардын баасы канча экөө? 120дан. 120 миңден. Жакшы, а кочкорчу, кочкор? Кочкор билбейт экен ошонун баасын. 132. Бир досумдуку дейт. А бул козуларчы? Бул өзү 100бү? Бул канча айлык экен? Бул эркек ургачы? 6 айлык ургачы. 6 айлык ургаачы козу. Мунун линиясы бар окшойт, э? Мынакей кочкор. Мунун линиясы кайсы? Безухийдин линиясы. А мобу козучу кайсысынын? Мунун атасы үйдө. Бул кой каяк, өзү жалгыз эле келдиби? Жалгыз эле келди, энесинен бөлүп. Энесинен бөлүнүп тур, жалгыз эле келиптир. Бул дагы ургачыбы? Эркек. Бул канча айлык козу? 40. Жакын. Түшүнбөдүм. Жакын айтайын, 40 калды. 40 000 дейт баасы. А канча айлык козу бул? 5 ай. 5 айлык, а? А мобу кой канча тиш? Төгөрөк го дейт. 4 тиш. А, төрт тишпи бул? Наоборот, жаш экен да. А онун буусу канча баасы? 90 сурап атат. 90 000. Бою 90 плюс окшойт. Жакшы. Сурайсыздар, достор. Я номер калтырбайсыңбы? Телефон номер. 501 0501 00 00 60 60 36. 36. Булар каякта турат негизи? Манаста. Аэропорт Манас жакта, э? Жакшы. Достор, чаласыздар. Мобу видеону аяктан, эмикисинде мобу жактан чарба койлор тартып чыгарабыз биз. Сиздер только лайкты басып колдойсуздар.